Мынтип, жигиттер, чуркагыла тез тезден. Эми эртеңки күнү өкүнүп каласыңар. Срочный новость дегендей, азыр мына УПСМде, безопасный городдо жакшы мындай бир ай убакыт беришти чет мамлекеттик номерлер штрафтарын төлөп, өзүңөр стоянкага кирбеш үчүн. Жана ошондой эле базар күндөрү, суббота, выходной күндөрү дагы атайын кызматкерлер ошол жерде болуп, силерди күтүп, 9дан 5ке чейин штрафтарыңарды текшерип берет. Чын жүрөктөн суранып атам силерден, кимдин штрафы болсо, төлөп салгыла же болбосо барып протоколуңарды алып алгыла. Эгер макул эмес болсоңор, соттошсоңор дагы болот. Айтор, стоянкага койгондун максаты бул чет мамлекеттик номер менен жүргөн унааларды айдап жүргөн жарандарды каттоо. Ошол машина кимге таандык, бир эле жолу барып катталасыңар. Андан кийин штрафтарыңар, обычный эле безопасный городдун штрафтары келгенде кыргыз номерине, силерге дагы келип баштайт. Ошон үчүн убактыңарды өткөзүп албагыла. Бир айдан кийин кайра булар стоянкага силерди коюп башташы толук мүмкүн. Жана ошондой эле, буюрса, автоамнистия боюнча мына азыр иш алып барып башташты. Амнистия болгон күндө дагы штрафтарыңарды төлөмөйүн силерге кыргыз номер бербейт. Ошон үчүн шашылгыла. Кеттик.